Турсунбек Эргешов жубайы менен 2 жылдан бери шаарды көрктөндүрүүгө салымдарын кошуп келишет. Эртең менен жумушка бирге келип, ишти бирге баштаган үй бүлө ээлери бир күндө 1000 данага чейин гүл эгишет. Атайын калыпка өндүрүлгөн гүлдөрдү отургузууда алгач жерди жумшартып, ото чөптөрүн терип, калыпта келген топурагы менен бирге жайгаштырышат. Эми бунун түйшүктөрүнө менет кылабыз да, менет кылбасаң отойбуз, чабабыз, гүлдей койсок чыга бербейт. Мынтип сугарабыз, чабышыбыз керек, чөптөрүн отошубуз керек. Анан кийин гүл болуп өсөт да. Дәрі себеп турабыз бул убагында. Алги курт кумурскага, ширеге каршы дарыларды себебиз. Анан гүл болуп өсөт да. Анан жыргалчылык эмне? Жыргалчылык гүлүн жашына өстүрсөм да, карасаң ошол жыргал да. Өсүп турган нерсени караган жыргал да, кооз болуп турса ошол жыргалчылык ошол. Бир жолу эгүү менен эле гүлдөр жайнап өсүп кетпейт. Алардын арасында куурап калганы, тебеленип калганы да болот. Андай гүлдөрдүн ордуна кайра баштан жаңы көчөттөр отургузулат. Бул жаатты астейдил өздөштүргөн Алима Маматалиева көчөттөргө өз баласындай аяр мамиле жасаганда гана ал жемишин берерин айтат. Бул гүлгө эне балага кандай мамиле кылса, ошондой мамиле кылып, ошондой асырап, ошондой парвайыштап чоңойтуш керек экен. Эми бул гүл деген мындай жашоодо гүл деген бир мындай жашоонун да символу го. Ошон үчүн бул гүлдү аябай аярлап, өскү чейин жаш баладан дагы мындай кымбат кылып багабыз, өстүрөбүз да. Чөбүн жуулуп, сугарып, ушунчалык баягы назик мамиле кылабыз да. Колдо аябай секин, кетмендерде аябай секин, жана мындай зыян келтирбегенге, тамырларына зыян келтирбей, аябай аярлап мамиле кылсаң, анан бул гүл өсүп, шаардын көркүнө келтирет экен. Жумушчулар канчалык аракет кылса да, гүлдөрдүн өспөй калышына бир топ себептер бар. Катуу шамал назик сабактарды сындырып кетсе, шатрата жааган жамгырдан улам сел жүрүп, гүлдүү аянтчыларды каптап кетет. Андан да эң бир коркунучтуу душманы катары гүлдөрдү уурдап жаткан шаар тургундары саналат. Алардын арасында чет элден келип окуп жүргөндөр да бар. Бир гүлдү үзүп кетсе, анын жанындагы гүлдүн тамырына аба кирип калат да, нымдуу топурак кургап, гүлдөр куурай баштайт. Мына ушу биз гүлдөрдү эгип атабыз. Мына келечектеги тумбаларыбыз бар, 74 тумбабыз бар. Şunu 3 жолу кайра эгишке туура келди. Шуну адамдар жакшы түшүнгөн адамдарды өздөрү келип жулуп кетип атат. Мен şu шаардыктардан суранат элем. Şu өзүбүздө эккен жерде көгөрүп турса, кандай жакшы болот. Биздин шаарыбызга келген меймандар бар. Өзүбүзгө жакшы болот. Шуның үчүн суранат элем мен. Şu гүлгө тийбегиле. Келечек соода борборунун жанындагы эгилген айрым гүлдөрдү кимдир бирөөлөр жартылай үзүп кетсе, бир тумбаны бүтүндөй уурдап кетишкен. Мындан улам жашылдандыруу комбинаты аталган жайга жаздан бери 3 ирет көчөт алмаштырышкан. Гүлдөр көп учурда түн ичинде уурдалгандыктан анын изинен түшүү кыйын. Шаар тургундары болсо бул мекенге болгон чыккынчылык дешет. Бул деген кой дээр кожосу жок, ай дээр ажасы жок, өзү билемдик. Бээ баштаган муну кармаш керек дагы, ошо гүлдү төлөтүш керек. Анан уят карыш керек, Бул өзүбүздүн шаарыбыздын эле тазалыгы боюнча эгилип, тазалыгын сактап, гигиенасын тазалаш, кооздугун чыгарыш үчүн эгилип аткан гүлдөрдү уурдаш бул адамгерчиликке жатпаган нерсе деп ойлойм. Атайын эгилип аткан кымбат баалуу гүлдөр болуп атса, анан муну уурдап кеткен бул өтө адамгерчиликке жатпаган нерсе да. Эми бул боюнча бирөө менет кылып өстүрүп атса шаардын көркү үчүн, эми аны уурдап кеткен менин оюмча уят эле иш. Быйыл шаарда 1 жылдык жана көп жылдык гүлдөрдүн 65 сорту эгилген. Жалпы саны 1 500 000 гүл эгүү үчүн жергиликтүү казнадан 500 000 сом бөлүнгөн. Чынарбек Алипбеков, Шахрух Иминжанов, Ош Бирим жаңылыктары.